Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге юго востокто жайгашкан мына ушундай сонун локациядан сатылуучу даяр бизнес боюнча атайын маалымат берген келип калдым, достор. Караңыздар, юго восток мен турган жер бул Аскар Шакуров көчөсү, мынакей. Татандан эле бир аз жогору чыксаңыздар, сол тараптагы Восток Сити турак жайын баарыңыздар билесиздер. Бул жерде болсо Карла Маркс мектеби, поворотко жеткен эле, туугандар, мына ушул оң жакта жайгашкан. Даяр бизнес, чакан гана, баасы деле арзан коюлуп атат. Документтери бүт баары так, снос снос эч кандай ал жака тиешеси жок, достор. Көрүңүздөр. Өтө сонун, агам, адамдын агымы үзүлбөйт, билесиздер, бул жерлерде адам өтө көп. Бисмилля, жүрүңүздөр. Мен сиздерге биринчи бир чекеден көрсөтүп, маалыматтан бере берейин. Анан мына вытяжкасынын трубасыны те домдун башына чейин чыгарып коюптур, достор. Көрүңүздөр, бул деле бир канча расход. Аха, жакшы. Коңшулар деле жалоба кылбайт. Мунан жыты чыгууда жаап, андай мындай деген тема болбойт да, көрүңүздөр. Кирген эле ушул жери тамактануучу жай экен. Мына стол, стул, необычный пластик эшик терезелерде. Жалпы аянты, туугандар, 30 квадрат метр. Жалпы аянты 30 квадрат метр экен. Мына ушундай сонун жасалгасы менен. Бул жагында да ошол тамактануучу жайы, стол, стулдары, телевизор бар, сонун кылып ремонтту кылыптыр, достор. Анан камералар деле бар, мына көрүңүздөр. Паровое отопление бар, центральный. Анан, туугандар, газ ушундай баллончик менен алып келип жабышат экен. Жакшы. Суу бар, канализация бар, бүт баардыгы бар, достор. Мына 30 квадрат метр чакан гана даяр бизнес. Стеклянный мынандай кылып витринага сонун кылып жасап коюшуптур. Мына көрүңүздөр. Бир, эки, үч, төрт кабат экен дейм почти. Жүрүңүздөр, эми сиздерге мына ушундай кылып ушул тарабынан көрсөтүп, бир сыйра маалыматтан берейин, туугандар. Тефал, тостер, таразы, бул жагы холодильник. Мына аппараттарын көрүңүздөр. Котлет неме бышыра турган, шаурма бышыра турган аппараттары. Бул жагы ошол духовкасы окшойт. Мына көрүңүздөр, достор. Ага. Ручкалар деле таптаза болуп турат. Бул жагынан кирсеңиздер, ушундай раковинасы, идиш аяк жууй турган. Анан бул, туугандар, ошол фри бышыра турган аппарат экен. Көрдүңүздөр, э? Өтө сонун, чакан гана даяр бизнес сатууга чыкты. Достор, бир сыйра көрсөттүк. Жакшынан түшүнүп алыңыздар, бул жерде даяр бизнес сатылат, место сатылбайт, место арендада. Тааныш агабыздын, тууганыбыздын эле жери дейт. Местосун деле, арендасын деле даже сүйлөшүп беришет экен, арзан эле экен ал деле. Чалсаңыздар, өз баасын айтат. Мына көрүңүздөр, өтө сонун даяр бизнес, чакан гана. Өзүнүн местосы бар, жолдун бою, биринчи линия дегендей. Адамды көрүңүздөр, адамдар тынбай эле өтүп турат ары беричи. Мынакей. Адамдардын агымы үзүлбөйт, кудай кааласа. Так, ошо, туугандар, даяр бизнес сатылат, место сатылбайт, арендасын төгөсүздөр. Мына ушул бизнести сразу эле алып кетсеңиздер болот. Баасыны келишим деп айтты. Чакан гана баасын сурасам, арзан эле айтты, туугандар, жөн эле экен, чалыңыздар. Буюрса, баарыңыздарга жагат. Жөндөй коюлду чындыгындачы, анткени булар өздөрү эки дос ачыптыр, алар Европага ишке кетип атыптыр, туугандар, ошон үчүн ушул жерде сатууга коюшуптур. Так, дагы эмне маалымат берсем, достор? Дагы эмне маалымат берсем, айтсаң, айтаңыздар. Ошол, достор, эс номерин төмөндө калтырып коем, чалып, байланышып, сатып алсаңыздар болот. Өтө сонун даяр бизнес.